Барыңыздарга салам. Бүгүн 22 декабрь 2023 жыл. AgriHR сайты боюнча сайт ачык, керек арыз берсеңиздер болот. Видеого класс басып, подписаться баспаңыздар каналга катталып. AgriHR сайтыга анкета толтурдум. Жанчы шактан кийин ошибка берип атат деп жазыпсыздар комментарийге. Анда мен сиздерге толтуруп көргөзүп берейин, кеттик. Телефондон же ноутбуктан Google Chrome'га кирип agri-hr.com деп жазасыздар. Жазып кирген соң Кыргызстан флагын тандайсыздар достор. Кыргызстан флагын тандап алып, анан ылдыйында арыз берүү деген турат. Азыркы учурда сайт ачык, бассаңыздар арыз берүүгө кирет. Бул жерде сиздердин аты жөнүңүздөр англис тилинде жазасыздар достор, латынча. Латынча жазып аласыздар. Анан Gmail поштаңыздарды точно туура так жазыңыздар, ошол жака маалымат келет достор. Логин пароль да ошол жака келет. Туулган күнүңүздөр, кайсы өлкөдө жашайсыздар, кайсы өлкөдө иштегиңиздер келет. Биз Великобританияны тандадык. Анын ылдыйкы бөлүктөрү только нет бойдон калат. Аны галочка коюуну унутпаңыздар. Подтверждать информацию уже сиздер поштаңыздарга SMS кетти. SMS поштаны текшерип, андан соң логин дегенди тандап басабыз. Поштада логин пароль келди, ошону жазып киребиз бул жака. Кирген соң мына Яни робот дегенди галочка коюп туруп войти басабыз. Уже бул жактан уже кийинки шактар кетет. Бул жерде сизде досторуңуз сиз менен чогуу кетеби деген суроо келет. Биринчиси сиз жокту басып коесуз, досторуңуз болсо ону басып коесуз. Досторуңуздар менен группа болуп барсаңыздар болот. Андан соң кайсыл убакытта барып иштегиңиз келет, качан ишти баштайсыз, ошол тууралуу маалымат берилет. Мен примерно 2024 жылдын 5 январин тандап койдум, анткени жакында уже 2024. Андан соң 6 ай аралыкты тандап туруп, анан 6 ай аралыкты басасыздар, числону коесуздар, кайра 5 жылда кайра кайтып келгенде болот. 6 ай аралык. Ошону тандап аласыздар. Анан кайсыл тилди билесиздер? Русскийди билебиз биз. Башка английскийди билсеңиздер, анда английскийди дагы жазып коюңуздар. Бул жерге болсо, бул жерде азыркы жумуш убактыңыз качан түгөйт, качан бүтөсүз деген дагы суроо келет. Мен аны тандабай калтырмын, мондай ошибка берип калды. Бул жерге бир жумушта иштеп аткан болсоңуз, ошол качан убакта жумуштан чыгасыз, ошону жазып коюш керек. Может, жумуштан чыккан болсоңуз, анда мурдакы числону менен жазып коерсуздар. Кийинки шакка өтөсүздөр, 4кө. 4кө өткөн соң права барбы? Ошол сыяктуу суроолор келет. Мындай хозяйственный айыл чарба иштеринде иштедиңиздерби деген аны басабыз. Басканда эле мондай упаковка, мындай сбор, яблоки, ягоды ошондой эмеле чыгат, баарына галочка коюп кое бересиздер. Анан бул жерде сиз башка өлкөдө иштедиңиз беле дегенде жокту басып койсоңуздар жеңилирээк болот, анткени Россияда иштесеңиздер көп объяснение жазыш керек. Праваңыздар болсо, БС права болсо, праваны жазып коюңуздар, кайсыл категория болсо. Андан соң трактор айдай аласыздарбы, оптуңуздар барбы, погрузчик айдай аласыздарбы деген болот. Жокту басып койдук биз. Сиз спорт менен заниматься этесизби деген суроо кийинкиси, буга да биз жокту басабыз. Анан рост, боюңуздар достор, боюңуздарды так көргөзүңүздөр. Анан мындай бийиктиктен коркосузбу деген суроо келет, жок басабыз. Анан велосипед айдаган билесизби? Оону басып туруп, далее басабыз. Бул жерде достор ден соолугуңуздар тууралуу кандайдыр бир оорулар менен оорудуңузбу деген убакытты уттурбоо үчүн мен бат кылып койдум видеону. Баарында нет болот, акырында гана ковидтен прививка алгансызбы дегени ооба болот. Анан эң акырында бул жерге да деп жазып коебуз. Анан астыңкысына да галочка коюуну унутпаңыздар, далее басабыз. 6 шакта бул жерде сиздердин паспорт даныңыздар кирет, ID карта, загранпаспорт. Анан 3-үнчүсү болсо сиз жанагындай кокустук учур болсо кимге чалыш керек, ошонун аты жөнүн жазып, Бишкектен өтөсүз собеседованиядан, нет баспайсыз. Басканда, далее басканда загрузка көп болду менде, ушундай убакытты бат кылып койдум. Кескен жокмун видеону. 6 шактан уже 11 шакка ыргытып салды. Бул жерде 11 шакта бүт бар эле нет басабыз. Өзүңүздөр дагы окуп эме кылсаңыздар болот. Мен нетти басып туруп эле далени басып кийинки шакка өттүм. Уже бул жерде 12 шакта сиздер бүт барын PDF форматта даярдап алган болсоңуздар керек булга чейин. Жок болсо дагы анда басып туруп завершти басып өтүп кете бериңиздер.
ушундай сиздерге ийгиликтүү тапшырдыңыз деген жазуу чыгат. Барыңызга келейик. Ушул сайттар менен да толсоңуздар болот. Анда эмесе жарнама. Салам достор. Европадан Кыргызстанга TransferGo приложениясы менен оңой жана бат акча которууну көргөзүп берем. TransferGo приложениясын ачып, кайсыл өлкөгө которобуз? Кыргызстан деп жазабыз, бул жерден чыгат сразу эле. Евро, сом, доллар кылып которсок болот. Биз сомду тандап алабыз. Сом тандаган соң канча сумма которобуз жазып алабыз. Жазып алганда курстар чыгат 107ден. Биз азыр которуш керек, азыр чөт картага. Продолжитти басабыз. Баскан соң кому-то другому басабыз, башка бирөөгө которуп атам. Андан соң даныйларны толук жазасыздар, туура кылып текшерип. Анан сиздердин банковский картаңыздарга уведомление келет. Подтвержденияны басабыз. Баскан соң акча түштү достор. TransferGo оңой жана бат акча которуңуз.